ВДНХ-ның ақылды шар павильонында қырғыз диаспорасының кеңесші достық көпірісі деп аталған форумын өткірді. Баяндамашылар жетішкендіктер жана кемшіліктер, мамлекеттер аралық долбоорлор жана аларды ешке ашыруға тосқол болып жатқан ұшырлар туралы сөз қылышты. Мындан ары миграциялық картадағы өлкөгө кирүү максатын Россиядан чыкпай туруп эле тиешелүү органдарга барып өзгөртүп алса болот. Жакында ЕЭКтен эмгек миграциясы жана социалдык коргоо департаментинин директору болуп тайындалган Алтынай Омурбекова катышуучуларга Россиянын миграциялык мыйзамдарындагы маанилүү өзгөртүүлөр тууралуу маалымат берди. Документке ылайык, өлкөгө 29 декабрдан кийин келген чет элдиктер манжа изин тапшырып медициналык кароодон өтүшү керек. Бул өзгөртүүлөр эл аралык уюмдардын кызматкерлерине жана дипломаттарга тиешеси жок. Ички иштер министрлигинин жообу боюнча алар мындай деп айтат. 29 декабрга чейин кирген адамдарга бул мыйзам тартылат. 29 декабрдан кийин келген жарандар 30 күндөн ашык жүрүп калса, вот ошого жарандар тартылат деп айтат. Анан жанагы медицина бир топ исследование жүргүзөт. Ошондой эле Өмүрбекованын айтымында ЕЭПте иштегендердин үй бүлө мүчөлөрүн милдеттүү медициналык камсыздандыруу боюнча активдүү сүйлөшүүлөр жүрүп жатат. ЕЭПте келишим аркылуу эмгектенгендер акысыз медициналык камсыздандыруу ала алышат. Бирок алардын үй бүлө мүчөлөрү акча төлөп дарыланышат. Бул чоң көйгөй маселени чечүү максатында сүйлөшүүлөр дагы да болсо жүрүп жатат. Таксисттерди жолугуп, спортсмендерди жолуктуруп, андан тышкары курьерлерди жолуктуруп, алардын өзүнүн ишине караша ошо тематикага конспект даярдап туруп, маалыматты толугу менен берип атабыз. Жана законду билбейт көп мекендештер, законду нарушать этип коюшот тилекке каршы, анан кийин кара тизмеге келип калат, административный штраф алып калат. Ошонун бүт баарын жокко чыгарыш үчүн кыргыз диаспора кеңеши бүгүнкүндө ошол жумуштарды алып баратабыз. Баяндамачылар эмгек мигранттарынын Кыргызстандын экономикасы үчүн ордун баса белгилешти. Чет өлкөдөн келген мекендештердин акча которуулары өлкөнүн ИДП-сынын 1/3 бөлүгүн түзөт. Кыргызстанды оңдой турган мигрант. Кыргызстанды алдыга жылдыра турган мигрант. Анткени алар башка нерсени, эмгекти, тарбияны, маданиятты, башка мамлекеттердин өлүп кантип өлүп аткан баарын көрүп келип туруп, жок, биз мындай эмес, башкача жашашыбыз керек деп Кыргызстан оңдой турган силердин балдарыңар. Ошондой эле Кыргызстан менен Орусиянын интеграциялык процесстеринде орус тилинин ролун белгилешти. Иш чаранын жыйынтыгында жылда өзгөчөлөнгөн мекендештерге жана диаспоралык уюмдарга жылдык сыйлыктар ыйгарылды. КТРКнын корпункту Смиротворец аталышы боюнча сыйлык ататылды. Мирбек Молдакунов, Аскар Улан уулу, Алатоо 24, Москва шаары.